Ассаламу алейкум, туугандар! Жалпы кыргыз эли, Америкада гана эмес, жалпы кыргызстандык туугандарга кайрылабыз. Аягына чейин угсоңуз. Ассаламу алейкум, урматтуу замандаштар, урматтуу кыргыз элим, саламатсыздарбы? Урматтуу бир туугандар, өзүңүздөр билгендей, бул орозо айы кайрымдуулуктун, берешендиктин, жүрөктү тазалоонун, ушундай бири бирибизге болгон мамилени чыңдоонун ушундай бир жакшы айдын бирлери болуп эсептелинет. Ошондуктан, урматтуу достор, бүгүн бизде ушундай бир жакшы, ушундай бир орозонун күнүндө сиздер менен ушул кимде ким кайрымдуулук кылам деген болсо, эгер садака питирди же болбосо ушундай бир жүрөгүндөгү бир жакшы ойлору менен бирөөгө жакшы жардам кылам деген болсо, бир жетимдин башынан сылайм деген болсо, анда келиңиздер, сиздер менен биз бирге чогуу жардам кылайлы. Азыр анда эмесе бул мырзабыз айтып кетсин. Достор, бизде Момуналиева Амина Нурсултановна деген 4 айлык кызыбыз бар экен Кыргызстанда. Азыр данный момент операцияга муктаж, Турция өлкөсүнө барып операция жасатыш керек экен. 22 000 доллар сарпталат экен. Азыр 8300 доллар чогулган экен. Азыр ушундай ыйык орозо айында 10 күндөй эле убактыбыз калды. Кимде ким себепкер болуп, ушу садака берем десе, садака 70 баледен сактайт дейт. Себепкер болом десеңиздер, азыр сиздерге М Банк номерин калтырып кетебиз. Америкадагылар болсо, Zelle номерди таштап кетебиз, ошол жака таштасаңар болот. Ошол жактан мен сиздерге азыр М Банк номерди айта кетейин, потому что Тик Токтон баягы жазып койсок, бизди удалить этип эле, М Банк жаза албайт экенбиз. М Банк номери 706 24 43 29. О деньги единица тоже болот дейт. М Банк НКН деп чыгат экен, достор. Дагы бир жолу кайталай кетсин М Банк номерди. 706 24 43 29, 24 43 29. Zelle номер 215 436 77 85, 215 436 77 85, достор. Урматтуу туугандар, келиңиздер, ушундай бир замандаштарыбызды, ушундай бир мекендештерибизди бир аз болсо дагы оор жүгүн жеңилдетип. Кыргыз элим берешен эл, кыргыз элим ушундай март эл. Анткени биздин ушундай бир эң бийик ушундай бийлердин, хандардын, ушундай бир чоң март жигиттердин каны жашайт бизде. Ошондуктан баарыңыздардан көптөн көп суранып кетет элек, көп түкүрсө көл болот дегендей. Урматтуу бир туугандар, азыр биз ушул орозо айында бири бирибизге жардам берип, ушундай бир жакшы нерселерди кылып калсак, мен ойлойм, бул жашоодо болгон, өзүңүздөр билесиздер, Алла Таалам айткан, мен айткан, ушул орозо айында жакшы соопторду алып калсаң, мен сенин көңүлүңдөгү, дүйнөдөгү эмне каалаганыңдын баардыгын кылам деген. Ошондуктан келиңиздер, сиздерден көптөн көп сураныч, сиздерден дагы бир жолу суранайлы, урматтуу бир туугандар. Кайдыгер карабаңыздар, достор, бири бирибизге жардам берели. Колунда барлар сооп иштеп калгыла. Иншалла, буюрса, бунун сообу Алладан берилет, билесиңиздер өзүңүздөр. Баарыңыздарга Алла ыраазы болсун. Кимде ким кол сунуп аткан болсо, жардам берип аткандар болсо, баардык туугандарга Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум баарыңыздарга. Баарыңыздар, туугандар, аманчылыкта көрүшкөнчө тынч болуңуздар. Сиздердин кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Үй бүлөңүздөргө бактылуулук тилейбиз. Эки дүйнөнүн жакшылыгын көрүңүздөр. Эгер кимде ким кайрымдуулук кылган болсо, ал адамдарга, мен ойлойм, Алла Тааламан жакшы бир ушундай бир белектер берилет. Келиңиздер, бир туугандар, баарыңыздарды күтөбүз.